Sıyılıp kalam tırbay tiyakta. Tet çerde olcu. Götürüp gelip yaka o koştu. Mülle baskınçılık da buldum uzas. Şerde sizlerge aytıp çatkanın sebebi ötünüçü, marmanım barlı. Şu yerde, men hazır şu yerde bizden burada ötüp etken bir tuğandarı, satavalarızdın göz tömdöründe tırağız, şoşanın üstünde tırağız gelip. Anan sizlerge aytıp çıkkanın sebebi şu göz tömdörünün üstüne meçit salı atkanları, meçitten gelip meçit salı atkanlarına şu imi oğlu otamda meçit salışı atsa da o meçit salavız deyip aytkanlarına men karşı çıktım öyle. Sebebi şu yerde menin jakındarım, biz menin sizlerden de jakındarınızlar bol otuş yerde. Bizge uşun, bizdin gelecekte uşul kişilerde de, şu ötüp etken adamlar da bizge, biz üçün emgek kılıp, bizdin gelecekte uşular da ötüp etişte de. Anan uşuların üstünü tevelep, üstüne meçit salıp, jatkanımız tur emes ko. Anan meçitten gelip menden suranıştı salalı dep. Sebebi men suranganın sebebi жөн болуп атып мен бул жерде чоң ата чоң энем жатат жана уялаш эки бир тууганым жатат. Деги эле менин бир туугандарым жатпаса деле сиздердики деле баарыбыз эле эртеби кечпи мен деле кетем. Анан ушул жерге үстүбүзгө тебелеп мечит салып отурса, дааратканы ажаткана даарат алуучу жер салып отурса туура эмес го деген ой менен мен каршы чыктым. Анан классташтарымды, туугандарымды жиберди. Мечиттен бир кишини жибергенден мен айлам кеткенден макул болуп анда ала турган болсоңор сөөктөрдү өзөдөн алып башка жака кичине куран окуп коюп туруп анан салсаңар болот да десем макул болушкан. Ал сөзүмө каршы карап турсам болбой эле уже автотехникалар менен коргондорду бузуп баягыл арматурадан салынган штакетниктерди алышып арматурадан салынган боз үйлөрдү коргондорду алышып чийки кирпичтен тургузулган коргондорду автопогрузчик менен түрттүрүп жер менен жер кылып мечит салып киришти. Мен айылдын райондун имамына да айттым, жардамчысына, замына да айттым. Алар эми ушул жердин баары эле түстөлүп, биз басып жүргөн жердин баары эле ушундай мүрзө деп коюшту. Анан кийин мен айткан талабым ушул астыбызда жаткан, ушул көстүндө жаткан адамдардын сөөктөрүн алып коюп туруп, анан кийин курушса деле болмок да. Жер так эле жер түгөнүп калган ушул муну мындай грубый айтканда кечирип койгула, капырлар жасабаган ишти биз мусулмандар жасап атабыз да ушуну. Караңыздарчы, мен күйүп уже давленияга чалдырып жүрөк оорулуу болмой болдум. Уже түн ортосунда экиде туруп алып ойлойм ушуякты. Эмне кылам, аргам кетти, айла жоктон сиздерге кайрылып атам. Эми талап менен закон ченемди бүтөбү деген ой менен сиздерге кайрылып жатам да. Эми бул мечит салып аткандан сөз жок, жанына ажаткана салынат турабы, жанына даарат алуучу жай салынат турабы. Эми ошол сөөктөрдү албай үстүнө дааратканы салып, ажатканы салып, даарат алуучу жай салып атса анан астында сөөктөр жатса бул эмне деген, бул эми жеткен айвандан да ары кетип болуп кетип баратабыз го, бул эми ушул заманда караңыздарчы, эми күйгөн кандай айтсам болот, эми кандай айтсам болот, ушул кайрылганымдын себеби ушул болуп атат. Айланайындар, ушул туулган баланын үйдүн баласы келип айтты, байкес сасып атат, кирпич менен баягы азанак болсун тосуп койгон жерден жыт чыгып атат депчи, болбой эле салып атышып депчи. Көрдүңүзбү, ушуларды тартып койсоңуз мына ушундай жерлер чирген кечи. Айыл өкмөтүнүн чечиминен бери, санэпидстанциянын уруксатынан бери бул жерде боз үй бар болчу, тетиги боз үй, штакетниктер жанагыларчы. Бул жер штакетник болчу, төрт жагынан тең. Тетиги эменин ордунда бул мечиттин ордунда жанагы коргон бар болчу. Ушуну автопогрузчик менен түрттүрбөдүбай? Altyazı M.K.